иш-чара жана жогорудагы көрсөтүлгөн видео роликтер бул ушул күндүн эң мындайча айтканда муктаждыгы болчу десек жаңылышпайбыз. Бүгүнкү иш-чаранын темасы да абдан маанилүү коюлган. Диним ислам, өркөм Кыргызстан. Бул сөздөрдү жөн гана Уран катары кабыл албашыбыз керек. Анын артында биздин тарыхыбыз, бүгүнкү коомдук турмушубуз, келечек жана муун алдындагы жоопкерчилигибиз турат. Ошондой эле имамдардын эмгигин болуу максатында аларга айлык акы төлөө системасын киргизиши тарыхый мааниге ээ кадам. Иманыбыз бекем, мекенибиз өнүккөн, элибиз ынтымактуу болсун. Диним ислам, мекеним Кыргызстан, максатым болсо элге кызмат кылуу деген сөздөр ар бирибиздин ураныбыз болсун. Алгач Азирети Муфтинин атынан жалпыңыздарга терең саламымды жана жылуу калоо тилектеримди билдирүүгө уруксат этиңиздер. Азирети Муфти сиздерге ысык салам айтып, бүгүнкү маанилүү жыйындын ийгиликтүү өтүшүнө жана өлкөбүздө тынчтык, береке жана ынтымак болушун каалайт. Кыргыз эли кылымдардан бери ислам дининин асыл болуктарын улуттук каада салттар менен айкалаштырып жашап келген. Ислам элибиздин руханий дүйнөсүн байытып, адеп ахлакты бекемдөөгө жана коомдук ынтымакты сактоого чоң салым кошуп келет. Урматтуу катышуулар, муфтияттын мындан ары өнүгүүсүндө Азирети Муфтидин 2024-29 жылдарга карата 40 кадамдан турган стратегиялык планы өзгөчө мааниге ээ. Анда башкаруу системасын өркүндөтүү, диний билим берүүнүн сапатын жогорулатуу, кадрларды даярдоо, санариптештирүү, диний маданиятты өнүктүрүү жана эл аралык кызматташтыкты күчөтүү сыяктуу маанилүү багыттар камтылган. Алардын катарында үй бүлөнү бекемдөө, ата-энесине урматтоо, балдарын туура тарбиялоо, аялдарга урмат сый көрсөтүү, үй бүлөлүк ынтымакты сактоо жана зомбулуктун алдын алуу маселелери бар. Бул иш-чаралар албетте ар бир Кыргызстан мусулман дин башкармалыгы тарабынан ар бир областта өткөрүлүп жатат. Мындан дагы эртеңки Чүй областында болот экен, андан кийинки дагы башка областтарда болот экен. Жерлердеги чыныгы абалды талкуулап, көйгөйлөрдү ачык айтып, бири-бирибиздин позициябызды угуп, кийинки кадамдарды биргелешип аныктай алабыз. Эгемендүү Кыргыз мамлекети өнүгүүнүн жана чыңдалуунун жаңы баскычына кадам таштады. Бүгүнкү күндө мамлекет башчыбыз өлкөнүн коопсуздугун, социалдык, экономикалык жогорулоосун жана руханий адеп ахлактык кайра жаралуусун камсыз кылууга өзгөчө маани берүүдө. Бул багытта кабыл алынган ар бир мыйзамдар, жарлыктар жөн гана кагаз бетинде документ эмес, элибиздин келечегин камсыздаган иш-аракеттердин так жол картасы болуп саналат. Бүгүнкү иш-чаранын темасы да абдан маанилүү коюлган. Диним ислам, өркөм Кыргызстан. Бул сөздөрдү жөн гана Уран катары кабыл албашыбыз керек. Анын артында биздин тарыхыбыз, бүгүнкү коомдук турмушубуз, келечек жана муун алдындагы жоопкерчилигибиз турат. Кыргыз элинин тарыхында ислам дининин орду өзгөчө. Ислам дини кылымдар бою элибиздин руханий дүйнөсүнө, адеп ахлактык түшүнүктөрүнө, үй бүлөлүк баалуулуктарына жана коомдук мамилелерине таасир берип, каада салт маданиятыбыз менен аралашып, ери шаркак болуп жашап келген. Бул багытта улуттук агент менен муфтияттын ортосуна кызматташтыкты мындан ары да күчөткөнгө даярбыз. Биздин жалпы максатыбыз бир гана Кыргызстанда тынчтыкты, туруктуулукту, ынтымакты сактоо, жарандардын мыйзамдуу укуктарын камсыз кылуу. Бүгүнкү күндө Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы жана ошондой эле өлкө башчысы Садыр Нуркожоевичтин биргеликте алып барган ишинин аркасында динди иретке келтирүү боюнча атайын мыйзамдар иштеп чыкты. Андан тышкары өлкөбүздө куру намыстын айынан карызга белчесинен баткан элди туңгуктан алып чыгуу максатында 54-чү жарлыгы чыкты. Мен ушул жарлык жаңы чыккан учурда 1-Май районунда мынакей имамдар менен тыгыз иштешип калдык. Мынакей биздин устаздар отурат. Көлмөдө биринчилерден болуп, ошол учурда жамандык болгон учурда биринчи жолу. Башкача айтканда союш, жылкы мал союу баш тартылган эң биринчи конуштардын бири болгон. Буга биздин ушул дин кызматкерлеринин салымы ополтоодой болгон. Кыргызстан мусулман дин башкармаларынын аймактарда өкүлдөрүнө жана райондук баш имам хатиптерге кызматтык унаалар тапшырылып, алар жерлерде ишмердүүлүгүн натыйжалуу жүргүзүүсүнө шарттар түзүлүүдө. Кызматтык унаалар берилиши диний кызматкерлердин алыскы аймактарга, мечиттерге жана диний мекемелерге үзгүлтүсүз барып, эл менен тыгыз иштешүүсүнө
барып чоң үгүлгү түзүп жатат. Бул колдоолордун баары бир гана материалдык жардам катары каралбастан, өлкөдөгү руханий адептик чөйрөнү бекемдөөгө, үй бүлөлүк баалуулуктарды сактоого, жаштарды туура жолго үндөөгө жана коомдогу ынтымакты бекемдөөгө багытталган маанилүү кадамдар болуп саналат. Ошол эле учурда Азирети муфтий Абдулазиз Кары Закировдун тарабынан сурушталган 40 кадам стратегиялык иш мерчем негизинде Кыргызстан мусулман дин башкармалыгында жана анын аймак өкүлчүлүктөрүндө системалуу реформалар жүргүзүлүүдө. Ар бир имам, ар бир адамдын жүрөгүндө иманы, дининде болгон урмат сыйы, мекенине болгон сүйүүсү айкалышып турушу керек. Диним ислам, өлкөм Кыргызстан, ислам дини бизди тынчтыкка, ынтымакка, адеп ахлакка, илим билимге жана жакшылык кылууга үндөйт. Ал эми болсо Кыргызстан биздин туулган жерибиз, ыйык ата мекенибиз. Аны сүйүү, өнүктүрүү, салым кошуу, мыйзамдарын урматтоо жана элибиздин тынчтыгын сактоо ар бир жарандын милдети. Kelip ilimlerdi jayıtıp, köptögen jakşılıktарды elibizge jayıtıp jatan mına bir çin yüreğimizden dua kılalı, Allah Taala dualarımızı kabul kılgan olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bundan arada köptögen işlerdi bitirişler ve Allah özüm sebepçi olgun. Elimizde tınççılık olsun, uğrunlar, şifa verin, alısta жүргендер сақ-саламат келіп, үй бүлелеріменен жүз көрүшүнө Allah себепчи болуп, кандай жакшы ой максат менен мына ушу жерге келип турган болсоңуздар, мына ушуну уюштурган кече, бүгүн, эртеги деген мына дин өкүлүбүздүн Allah Taala иштериге ийгиликтерди берсин, элибизде тынччылык болсун. Амин. Аллаху акбар.